Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары, кутмандуу күнүңүздөр менен! Туугандар, Талас шаарынан жер там сатыкка чыкты. Дарегине көңүл буруңуздар. Калинина көчөсү Кирова көчөсү менен кесилишет. 424-номурдагы там, угловойдо жайгашкан. Луговая көчө менен да келсеңиздер болот. Мынакей, туугандар, бул көчө Луговая көчөсү, ушул бурчта жайгашкан там. Видеодон алыстабай туруңуздар, сиздерге үйдүн ичин, сыртын толугу менен тартып беребиз. Бул жер унаа кое турган жер, үстү жабык. Сол жакта имарат ичи кондитерский цех учурда. Кааласаңыздар, магазин кылып да иштетсеңиздер болот. Көчө жак беттен чыгып турат эшиги, же болбосо цех кылып да иштетсеңиздер болот. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, тамдын тегерек чети курчалган, забору бар. Үйдүн ичин сиздерге тартып берели, туугандар. Мынакей, бул жер прихожка, кире бериш. Бул жагы кенен холл, ал эми бул жагы болсо душевая, санузел. Тамдын отоплениясы бар, жылытуу системасы жакшы жылытат, таза сууга кошулган. Ушул аймакка быйыл канализация кирет. Үйдүн узун туурасы 12ге 12, 144 квадрат метр. Мынакей, туугандар, бул жагында да бөлмөлөр бар. Бул жерде дагы бир зал, андан кийин түз барсак, спальная комната, родительский спальный. Ал эми, туугандар, бул жагы кухня. Негизинен там жакшы жерде жайгашкан, угловойдо. Центр, мектеп жана бала бакчадан дагы алыс эмес. Ал эми, туугандар, кухнянын оң жак бетинде, бул жагында да бөлмөлөр бар. Дубалдар обои чапталган, потолок гипсокартон. Түз эле барганда, бул жагында дагы бир спальный бар, детская спальная комната. Ал эми бул жагы, туугандар, зал. Бул жагында да обой чапталыптыр. Баасы боюнча айта кетсек, ээси 40 000 доллар сурап жатат, сүйлөшүүлөр болот. Тамдын артында сиздерге тартып берели. Негизинен участок 6 сотых, фактически 8 сотых. Бул жерде бош участок бар. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, дарбаза да бар. Луговой көчө жак бетинде жайгашкан. Тамдын артына сарай же болбосо ушул бош жерге там да салып койсоңуздар болот. Бош участок ушул жерден башталып, огород бүткөнгө чейин. Ал эми бул жагында склад, баня жана ошондой эле топко жайгашкан. Туугандар, төмөндөгү номерге чалып байланышсаңыздар болот.